Сиз деп отношение кылбайсызбы ошондо бир да сиз? Сиз дебейсизби бир дагы? Эмнеге сиз деймин? Мага сиз деп жазылган мыйзамда бар жерин таап бер, болду ошол. Эгер мыйзамда көрсөтүлгөн болсо сиз деген жери, мен эме кылып берейин. Мага сиз деп жазылган мыйзамда бар жерин таап бер, болду ошол. Эгер мыйзамда көрсөтүлгөн болсо сиз деген жери, мен эме кылып берейин. Мага сиз деп жазылган мыйзамда бар жерин таап бер, болду ошол. Эгер мыйзамда көрсөтүлгөн болсо сиз деген жери, мен эме кылып берейин. Мага сиз деп жазылган мыйзамда бар жерин таап бер, болду ошол. Эгер мыйзамда көрсөтүлгөн болсо сиз деген жери, мен эме кылып берейин. Саламатсызбы, Жакынбаев. Саламатчылык. Кымбаттуу айдоочу, эмне карама каршы коюп турасың? Жаш балдар ишке алып кыйнап кетет. Эреже буздукпу? Эреже бузулду деп деле айтылбайт эми. Бирок азыр движение алып Кандай дейсиз? Карама каршы коюп турасың машина. Протокол Бир түзөсүзбү? багыттуу жолго, урматтуу айдоочу. 315, 322. Протокол түзөсүзбү? Протокол түзөсүзбү? Протокол өткөнүңүз берсеңиз. Кандай дейсиз? Протокол берсеңиз. Байланыш силерге өтпөй атабы? Ошо кызматтык күбөлүгүңүздү көрсөтүп коюңуз. Башта. Берака чыгып басма да берака. Старшина милиции Жакынбаев Сулайман Айт Маматович, младший инспектор первого взвода СП УПСН по ОВД города Ош, токтотом. ГОВД 03.12.2023. Байланышыңыз өтпөйсүз да. Макул, жолдош старшина, кандай документтерди берем? Айдоочулук күбөлүгүңүз менен машинаны токтоо күбөлүгү. Документи үйдө калып калган окшойт. Жокпу? А, мына бар экен. Баканива кайсы? Алып алдым сизде. Сиз кете бериңиз, мен азыр могул жерде өзүңүздүн эмеңизди чакыртам. Жоопкерчилик кызматкериңизди. Кааласаңыз, документтеримди эле алып кете бериң, ошодон алып алам мен. Кереги жок мына документтериңиз. Мен сиздин колуңузга берем. А мен протоколуңар да мага кереги жок андачы. Протокол эмне болот анда? Сиз мыйзамдын талабын аткарбайсызбы? Каршымын деп жазып бериң, анда мен эртең комиссияны Мен азыр жазып бербейм. Мен мунун баардыгын айтып берсем, силерге да пайда, башка көргөндөргө да пайда да, өзүңөрдүн кесиптештериңерге. Сиздин айтып бергениңизди, айтып бериңизди түшүндүм мен. Сиз эч нерсени түшүнгөн жоксуз, сиз укугуңуз да келбейт Мен деп. вызовко кеттим. Вызовко кете бериң, мен азыр жоопкерчиликтүү кызматкериңизди чакыртам дагы, каччы мына мындай. Эгерде мен Мен чакыртам дагы, ошого айтам дагы, ошодон алып алам. Сиз барып кете бериңиз. Болсо, урматтуу айдоочу. Сиз кете бериңиз, мен сизди болду кармабайм. Урматтуу айдоочу, эгерде сиз мен вызовдон кесип алып, вызовдо ошол 102 вызовдо бир нерсе болсо, сиз жооп бересизби өзүңүз? Ошол мына сиздин Сиз антип мага шарт койбоңуз. Макулбу? Документтериңизди алыңыз. Мен азыр 102ге чалам дагы, мага түзүлгөн протоколду бербей да кетип атасыз азырчы. Сиз кол койсоңуз беремби? Алло, ассаламу алейкум. Кол койсоңуз мен каяка Жок, берем? мен кол койбойм деген жокмун. Мен кол коем. Болгону 5 мүнөт. Мен кармабам анда, мен Кете бериңиз, 102 кете бериңиз, вызовко кете бериңиз. Алло, ассаламу алейкум, кете бериңиз. Сиз кол коесузбу, койбойсузбу? Мен кол коем. Мен кол коем. Сен не согласен деп жазып коюңуз. Мен кол коем. Сиздин жоопкерчилик кызматкериңизден алып алсам болобу сизди караган? Ошондой кылалы, э?